Жаз айынын келиши менен Түндүк электр ишканасы борбор калаадагы электр чубалгыларын алмаштырып жатат. Кабелдерди тартуу иштери бүгүн №4 Бишкек шаардык клиникалык ооруканасынын, Республикалык кан борборунун өндүрүш корпустарынын айланасында жүргүзүлдү. Бул эскирген чубалгылардын жалпы узундугу 520 метрди түзөт. Бүгүнкү күндө анын 270 метри алмаштырылды. Коюлуп жаткан электр чубалгылары 1975-жылы коюлган кабелдерден кыйла жоон келип, баардык талаптарга жооп берет. Жыл аягына чейин Түндүк электро борбор калаадагы 6-10 киловольт чыңалуусундагы эскирген кабель чубалгыларынын 52 чакырымын алмаштырууну мерчемдөөдө. План боюнча 2019-жылы бизге план боюнча 52 километр алмаштырабыз эски кабелдердичи. Анан ошо данный да кирди ошол планга. И ошо данный моментте ошо биз эме кылып атабыз, план аткарып, могу райондо 2,5 километр алмаштырабыз. Кабель узундугу 520 метр. Данный азыркы боюнча жарымысы уже тартып бүттү, жарымысы бүгүн бүтөбүз. Могу кабель район, могу Читой горбольницанын, центр крови, а могу ближайший райондун питание болуп калат да. Маалыматка ылайык, эскирген 6 жана 10 киловольт кабель чубалгыларынын реконструкциясынан сырткары Бишкек шаарында жогорку 35 киловольт чыңалуусундагы электр чубалгыларын тартуу иштери да жүргүзүлөт. Быйыл жалпы эсеп менен борбор калаада 2 чакырымга 35 киловольт кабель чубалгысы коюлат. Жалпы ремонттук иштерге 116 миллион сом каралып, капиталдык алмаштырууга 912 миллион сом бөлүнгөн. Бул бөлүнгөн каражаттын ичинде Бишкек, Чүй жана Талас облустарында дагы оңдоп түзөө иштери аткарылат. Март айынан башталды, толук кандуу азыр жүрүп жатат. Учурда биз төртүнчү оорукананын территориясында жер алдындагы өткөн кабелди алмаштыруу иштерин жүргүзүп жатабыз. Тактап айтып кетсек, Бишкек шаарында 955 километр жер алдындагы өткөн кабель бар, чыңалуусу 35, 6, 10, 0,4 киловольттук. Анын ичинен 2011-жылдан 2018-жылга чейин 170 километри реконструкциядан өттү, жаңылоодон өттү. Түндүк электр ачык акционердик коомунун балансында Бишкек шаары боюнча 955 чакырым 35, 10, 6 киловольт чыңалуусундагы кабель чубалгылары бар. Гуля Мураталиева борбор калаада 2012-2018-жылдар аралыгында жер алдындагы кабелдердин 174 чакырым алмаштырылып, оңдоп түзөөдөн өткөндүгүн билдирди. Андан тышкары, Бишкек шаарында 19-жылдын ремонттук компаниянын алкагында төрт кошумча трансформатор коюлат. Анан Бишкек шаарында 0,4 киловольттук аба чубалгыны өзүн өзүн кармоочу изоляцияланган провод менен реконструкцияны жүргүзөбүз. Түндүк электр ачык акционердик коому жыл аягына чейин борбор калаадагы эскирген кабель чубалгыларынын 52 чакырымын алмаштырууну мерчемдөөдө. Азыркы тапта алмаштыруу иштери Логвиненко, Бөкөнбаев, Тыныстанов, Түгөлбай ата көчөлөрүндө жүрүп жатат. Айза Камчыбекова, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.